Достор, бүгүн 27 февраль 2022 жыл, Сокулук районундабыз. Чүй облусу, Сокулук району, Сокулук мал базарында. Беде уруктарды көргөзөбүз, достор, мына. Канча, шеф? 300дөн. Бул кандай сорт? Чуйский, короче, 300 сомдон. Мына беде урук. Номер калтырасызбы? Номер. Беде урук. 771. 771. 110 264. 112. 110. А, 110. 261. 261. Жакшы, мына. Беде урук. WhatsApp бар экен. Достор, чаласыздар. Сиздерге эски темир орус базарды көргөзөм. Ой, аксакал, кечиресиз. Бар. Биякта беде урукту дагы көргөзүп коеюнчу. Канча экен, байке, бул? 340. Бул сорту кандай мунун? Нижнечуйский. Килограмм 340, а? О, канча экен урук? Байке телефондо сүйлөшүп атат, азыр номерин сурайбыз. Номерин. Мына беде урук. Сиз алып атасызбы? Гектарына канча себилет бул? Ия. Байке, номер калтырасызбы? 0703. Жок, 700. А, 0700. 07. 07. 62 62. 62 62. Сиздики эмне, кичине кымбатыраак же башка? Оригинал. Оригиналдарбы? Жакшысы? Жакшы. Ушул номерге чаласыздар. Аркысы 340, бул 300 сом экен мына. Килограммы. Жүгөрү канча болуп атат? 21. Жакшы. Эми бияка темир базарга киребиз. Эски темирлерди сурап көргөзөм, достор. Мынакей. Ассаламу алейкум. Бул дробилкабы? Да, пожалуйста. Канча бул? 16. 16 миң. Мына чөп тарта турган. Чөп тарта турган дра. Бул универсальный эмеспи? Бул канча экен аркысы? 20 миң. 20 миң. А могул эмне болду экен? Токарный экен. Токарный? Механический. Механический токарный. Не стремянка, мременка жүрөт го. А, жакшы. А могул суу чыгарганчы? Качок, Колон. 2,5. 2,5 миң сом экен мына. Качок. Жакшы. А этот моторчик? Моторчик 2,5. 2,5. Оборотов 1,1 киловатт. 3000 оборот, 1,1 киловатт дейт. Жакшы. А этот 200 сом одна. Бирөө 200дөн экен. Дома три батареи у меня вот таких, смотри. Вот таких. Вот таких. Три батареи. 3 батарейка бар экен да. Можете номер оставить нам? 0,7 031. Нет, код какой? Вот это код и есть. Домашний телефон. Нет, который WhatsApp, мобильный нужен нам. У меня нету мобильного. 031. Ага, скажите. 031 34 34. 70 ровно. 70. 4 9 4. 4 9 4. Ушул номерге чаласыздар. Домашний экен. Сотовый жок экен. Так, биз эми базардын ичине кирип, эски темирлерди тартып көргөзөйүк жактан. Сиздер видеодон алыстабай, только лайкты басып туруңуздар, достор. Каналга катталганды унутпаңыздар. Лайкты басып, биринчи болуп атсаңыздар, каналга катталып, бизге поддержка берип кетиңиздер. Мына жерде мына моторчиктер. Фляга, моторчик, стабилизатор. Так, аккумулятор бар экен. Фляга, канистр. Вот зарядник байке? Зарядники, это 2000 зарядник, 2000 сом экен зарядник. Вон зарядник есть. Булар канчадан? Вот это 1600, 1700. 600, 1700. Есть дорогие, есть заводить, которые КАМАЗ заводит, там тракторы, такие есть зарядники. Канчадан булар? От 5 до 8 тысяч. 5000ден 8000ге чейин. Номер сразу скажите, пожалуйста. Запиши. Айта бериңиз. 0755 0755 10 10 65 65 64. 64. Чалсаңыздар болот, достор. Мына зарядник бар экен, аккумулятор. Биякта моторчиктер баардыгы бар экен. Могу показать какие. Показать? Не. Звонит вам. Мына советский тачкалар. Ассаламу алейкум. Тачкалар канча, байке? Булар 3,5. Булар эми советский да? Бул 6000би? Бул кымбатыраак экен. Бул 3,5. Бул 4000 экен. Жакшы, могулчу бачок? Жакшы. А могул газ болобу, эмне бул? Мындан узуну барбы, жокпу? А бул да силердики эмес, а? Жакшы. Оңай. Холодильник эски. Биякта мелочь баары бар экен. Мынарды сурап алдык, дальше кеттик биз. Мына жерде дробилка турат. Дробилка жасагандар көбөйүп кетти азыр. Так, бул 2800, китайский. Бул жерде трос турат. Дагы китайскийлер бар экен. Газ баллон сурагандар бар эле. Газ баллон, видеокамера турат го. Камера канча экен бул? Видеокамера. Видеокамера канча? 2,5 дейт. Меники эмес, ээси басып кетти мал бар. О, моторчик канча? 4,5. 4,5 миң. Жакшы. Молочный нержавейка. Нержавейка дейт. Жакшы. Так, газ баллон. Газ баллон чоңу барбы, жокпу? Большой есть еще? А это почем? 1300. 1300. Вон большой есть. Где? А, бул да кичине экен да. Газ баллон канча экен бул? 3000 сом. Еще больше есть? Нет, они вот это самые большие газбаллоны. Вот это рабочий, да? Но это новые Был. все. А, новый. Это почем? Но они все разные. Длина какой вам? Вот этот большой самый. 500 сомов. 500. Так, вот это. О, бачок канча экен? Большая стоит 1500, маленькая это самое 1000. Бул 1000 сом. Чоңу 1500. Жакшы. А вот канистрчи? Это 700 сомов, здесь 18 литров. 18 литр. А это лопата? 650. 650 сом. Жакшы. Так, биякта ороктор бар экен. Орок канча экен, орок? Орок канча, аксакал? 200 сом. Самоделка мощный. Уруп тепсең да сынбайт. О, турмабызчы? 250 сом. Мощный экен бул да. Жакшы. О, точилкачы ака? А, сатылбайбы? О, советский кандай могу? Те моторчик. Насос, канча ошол? Советский? 4000. Мынакей. О, 4000 дейт. Бул кайсы убакта чыгарылган бул? Эски производство кандай? Азыркы жаңылардан эле экен. Так, мына жакта кормушкаларды сурагандар бар. Кормушкаларды көргөзөбүз эми. Кормушка. Так, мына банный бачоктор. Ассаламу алейкум. Этот ваш? Булардыкы эмес экен. Оны сурап алдык. Ээси бош эмес. Темирдин түрү бар. Кормушка. О, кормушкалар канча экен? Кормушка. 2800 канча баш батат бу? Койдуку да бул, а? Койдун кормушкасы 20 баш батат дейт мына. Достор, караңыздар. Байке, номер калтырасызбы? А, сиздики эмеспи? Кечиресиң да? Так, бул жерде да бар экен темирлер. Мына караңыздар мына. Темирдин түрү бар. Сурап алдым буларды. Маяк өтөбүз эми. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Бул кормушкалар канчадан? Кормушкалар 2800дөн. Койдуку булай? Арашан отурsun. Мына койдун 2800 дейт. Булар канча баш батат эми буга? Жерде 20 баш бар. Бир кормушка 20 баш батат, а? Кичине астын тартыңыз. Мынакей. Мощный кормушка. Мощный. Номер калтырып кетиңиз байке, сурагандар бар. 0556 0556 02 02 54 54 16. 16. Достор, чаласыздар. Доставка барбы, жокпу? Доставка бул эмеде болсо сүйлөшөбүз ал доставкасы боюнча. Сүйлөшөбүз дейт. Чаласыздар, достор, мына кормушка сурагандар. Бул жерде козулардыкы торпок бар. Козу, торпок баардыгы бар, э? А жылкыларгачы? Жылкылар жок пока, заказ жасайбыз. Заказса жасайсыздар, э? Козулардыкы. Бул козулар. Жакшы. Бул торпок. Жакшы. Жакшы соода кылыңыз. Так, дальше. 2800 дейт. Кеми барбы, жокпу сурап мынаны. Мына великтер. Бул жерде печке, банянын печкеси экен. Байка, печке канча экен бул? 19 миң. Мына 19 миң. Бул канча литр бачок? 120 литр, а? 120 литр, 19 миң сом. Так, бул жерде арматура рабочий. Бушный деген. Мына труба. Баардыгы бар экен мондай. Номерин сурап кетебиз эми. Ассаламу алейкум. Могу угольниктер советский да булар, а? Жакшы. Бул жерде септер да бар экен. Мына. Булар метри канчадан болуп калат? 10. 200. Букаларга ушулар болобу же булар оордук кылып калабы? Могулар жарайт, а? Жакшы. Байке, номер калтырасызбы, номер? Айтыңыз. 0550 10 25 46. Достор, чаласыздар мына. Калган сурап алган нерсени өзүңүздөр сурап билсеңиздер болот. Так, биз дальше кеттик. Нелер бар экен ага жакта, көрөйүк. Так, казык, калак, казандын чоңдору жок. Бул жак китайский. Велик, Урал. Урал канча экен бул? 6 дейт. 6000 бе? На хаде да это, баке? Канча сом? 6. Уступка есть? 6000, кеми бар дейт мына Урал. А остальные не ваш? 5800. Булар эми Урал эмес, советский эмес. Жакшы. Бул моторчук канча экен? За три отдам. Новый. 3000ге берем дейт. О, балкачы? Чоң. 1,5. 1,5 миң. Бычактарчы? Бычактар 800, 700. 800, 700, 300, 400. Мына балталар. Булар канча? 1400 сизге, пенсионерге 100 сом. 1400. Булар советскийби же Советский. азыр жасалгандарбы? Советский. 70-й год, 72-й год это. 70 жылдар чыгыптыр булар. А, арачы, ара? Ара тоже советский, 400 сом. Жакшы. Наточенный. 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 А могу эмне бул? Мына шланг, Шланг. Горелка под казан, казанга. Казанга горелка. Под этот, как его, под газ баллон. Газ баллонго жакшы. Разысынбы, аксакал, мына 100 Аксакал, сом. номериңизди калтырыңыз. Давай, жаз. Айтыңыз. 0555 555. Айта бериңиз. 22 22 57 57. 57 57. Достор, чаласыздар. Фархат байке. Мынака бешликтер. Чөпкө. Канча экен эси? Отправляйте. Сени. YouTube, YouTube. Бешлик канча? 600 сом. 600. Ну, рабочий. Канча экен ара? 2700. Аккордеончу, аккордеон? Аккордеон 3000. Аккордеон 3000. Рабочий? Конечно, рабочий. Конечно. А чакачы? Чака. 1000 сом. Ойногон билбейм. А кувалдачы 1500 миңби? Кувалда 1500. Жакшы. Мына советский. Мынакей темирлер. Баардык түрү менен. Канча экен бул бачок? 8000. Жакшы. Разный. А этот почем? Вот это 3000. 3000. О, штангачы, штанга. Штанга 8000. 8000 штанга. Жакшы. Вот печкелер бар экен, разный. Түрү менен бар экен. Азыр номерин сурайынчы, береби экен эми. Чалгы бар экен. Полный. Байке, бул моторчуктар канча? Мотор 3000. Булардын обороттору кандай? 1500 и 1,1 3000. Мен түшүнбөдүм. Номер можете давать? Вон там на контейнере наверху. Где? Наверху? 0556 10 41 01. Ушул номерге чаласыздар, достор. Мотоциклдин дөңгөлөгү жок, таппадым, достор. Комментарийде бирөө сураган, бир подписчик. Аны таппадым, достор. Жакта көрүнбөйт. Аракет кылабыз. Мотоциклдин дөңгөлөгү жокпу? Жок, бул баягы да. Уралдыкы. Жок, дөңгөлөгү мененчи? Каягында бар экен? Карап көрөйүк экен. А бул дискасы канча негизи? А? 200 сом. 200 сом экен диска. Мотоцикл. Дөңгөлөгү жок. Так, о 4500 экен. Ол эгип элеми? 3500. Деп койчу эле, сварка. Анын аркысы эмне эле? Бул дагы сварка, а? Жакшы. 3500 дейт мына. Мотоциклдин дөңгөлөгү жок, Сокулук мал базарынын четинде, эски темир базарда. Так, достор, видеону аяктайбыз эми. Видео жакса, только лайкты басыңыздар, колдоп кетиңиздер.